Ты давай, ты делай, да? Сүйүнбек, бүгүн жаңы келишимге кол койдуң, бир жылдык келишим. Сезимдериң кандай? Чоң рахмат. Сезимдер өтө кубанычтамын. Дордой мен үчүн үйүм деп айтсам болот. Бул жерде баштагам. Ушунча жыл тынбай ойноп жатам. Дордойдун жетекчилиги мага ишеним берип атканына абдан ыраазымын жана ишеничти актаганга аракет кылам. Кийинки жылга даярдыктарды жакында баштайбыз. Кийинки жылга кандай максаттарды алдыңа коесуң? Ооба, жакында уже машыгууларды баштайбыз жана кийинки жылга максаттар абдан чоң. Орусча айтмакчы, «вкус приходит во время еды» дегендей, быйыл кубокты жеңдик, эмки жылы эми чемпионатты алганга аракет кылабыз жана Кыргызстандын атын эл аралык АФК деңгээлинде көрсөткөнгө аракет кылабыз. Бул эч кандай мындай сыр эмес го, сени башка командаларга дагы чакырган, сунуштары дагы балким жакшыраак болчу каражат жагынан. Ошол боюнча эмне деп айта аласың? Ооба, ошондой чакыруулар болду. Бирок Дордой мен үчүн, жана башында айтмакчы, үйүм демекчи, Дордойду тандадым, анткени бул жерде биз менен иштеген көп жакын адамдар бар жана Дордой менен чемпиондукту алыш максатым бар. Чоң рахмат, ийгилик.